Assalamu alaikum урматтуу мусулман боордоштор. Эсиңизде болгон болсо, биз мурда Аллахка таква болуу жана күнөөлөрдүн кечирилүүсү. Тагыраак айтканда, Аллахтан коркуу жана күнөөлөрдүн кечирилүүсү тууралуу баян кылганбыз, сабак өткөнбүз. Бүгүн дагы буйруса, ошол эле темада сабак өтөбүз, бирок башка аяттар менен. Бирок эскерте кетчү нерсе, бул айтыла турган аят хадистер, эскертүүлөр бардыгы Аллахка ыйман келтирген, өзүн мусулманмын деген адамдарга гана арналат. Себеби Аллах Тааланын буйругун, Аллах Тааланын Куранын, Аллах Тааланын сөзүн Аллахка ыйман келтиргендер гана үлгү насаат тутуп моюн сунулгат. Ошондуктан бүгүнкү баяныбыз мусулмандарга гана арналат. Таква болуу, Аллахтан коркуу жана күнөөлөрдүн кечирилиши. Аллах Таала ыйык Куранда Ал-Имран сүрөсүнүн 102 аятында يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Аллахка ыйман келтиргендер, Аллахка ыйман келтирген мусулмандар, Аллахтан чын дилден корккула, чын дилден таква болгула. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Силер Аллахка ыйман келтирген мусулман, момун болгон абалда гана өлгүлө. Ал деген сөз, ыйман келтирген мусулман болгон абалда гана жашап, анан өлгүлө. Өмүрүңөрдүн акырына чейин ыймандуу болгула деп айтат. Жана экинчи бир аятта, Ахзаб сүрөсүнүн 71 аятында Я айюхаллазина аману аттакуллаха ва кулу каулан садида. Аллахка ыйман келтиргендер, Аллахтан корккула жана акыйкат сөздөрдү, чындык сөздөрдү гана айткыла. Аллах Таала буйруп атат, өзүнүн коркууга, таква болууга жана акыйкат сөздөрдү гана айтууга. Себеби таквалык дегени, Аллахтан коркуу дегени үстү келбеттеги таквача кийинүү же таква болуп көрүнүү эмес. Бул чыныгы таквалык, чындап Аллах Тааладан коркуп, Аллахтын буйругун аткаруу. Булардын бардыгы адамдын тилинен билет. Эгерде пенде дайым өзүнө зыян болобу, пайда болобу акыйкат сөздөрдү гана айта алса, чындыкты гана айта алса, демек ал чыныгы таква мына ошол. Ошондуктан Аллах Таала акыйкат сөздөрдү гана айткыла деп буйруп атат. Эгерде ушинте турган болсоңор, Аллахтан коркуп, акыйкат сөздөрдү айта турган болсоңор, аяттын андысында, бул Ахзаб сүрөсүнүн 71 аятында Юслих лакум а'малакум ва ягфир лакум зунубакум. Анда силердин иштериңерди оңдоп коет. Кайсы гана ишиңерди кылбагыла, таква болсоңор, акыйкат сөздөрдү айткан болсоңор, анда силердин ишиңерди оңдоп коет. Ва ягфир лакум зунубакум. Жана силердин күнөөңөрдү кечирет дейт. Биздин негизги максатыбыз дагы ушул. Демек кимде-ким күнөөлөрдүн кечирилип, Аллахтын алдында жүзү жарык болуп жолугууну каалай турган болсо, Аллахтан корксун. Аллах Таала өзү бизге үйрөтүп атат. Кимде-ким Аллахтан корккон болсо, таква болгон болсо, Аллах Таала анын ишин оңдоо менен бирге күнөөсүн кечирет. Ва ман юти'иллахи ва расулаху фақад фаза фаузан азима. Кимде-ким Аллахка баш ийсе, жана Аллахтын жиберген элчисине Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга баш ийсе, чындыгында ал чоң ийгиликке жетиптир. Фақад фаза фаузан азима. Чыныгы ийгиликке жетиптир. Келиңиздер. Барыбыз чыныгы ийгиликке жеткен адамдардын катарында болойлу. Алар кимдер? Аллахтан корккон жана күнөөлөрү кечирилген. Аллахтан коркуу үчүн эмне иштерди кылыш керек? Аллахтан коркуу үчүн Аллахтан коркуш керек. Таква болуш керек, буйругун аткарыш керек жана акыйкат гана сөздөрдү айтыш керек. Келиңиздер, баарыңыздарды ушул нерсеге чакырабыз. Күнөөлөрүбүздүн кечирилишине себеп боло турган жана иштерибиздин оңдолушуна себеп боло турган таквалуулукка баарыңыздарды чакырабыз. Аллахтан коркууга чакырабыз. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.